Баш калаадагы номер 40-чы мектепте окуучуларга күрөш боюнча машыгуу уюштуруу максат кылынып жатат. Мындан улам бул жаатта тажрыйбасы бар 96-чы мектептин жеткинчектери келип, үйрөнгөн ыкмаларын көрсөтүүдө. Бул эки мектептин окуучуларына эл аралык мелдеште байгеге ээ болгон спортчулар менен жолугушуу уюштурулду. Ырысбек Максатбек уулу, Ырыскелди Хамзаев жана Сабит Шамшединов грек-рим күрөшү боюнча жылдызы жанып келаткан балбандар. Күрөш менен машыкканыма 5 жыл болду. Жана азыр биякта байкелерибиз келип ыкмаларын көрсөтүп жатат. Ошо мага байкелердин прогиб ыкмалары жакты. Мен да чоңойгондо ушундай чоң байкелер да болгум келет. Бизге ушундай чоң байкелер көп келет. Көп бизге прием бирөтсө жакшы болот. Мерекелер Азияларга олимпиадага чыкканды көрүп калып, ошону мен да чемпион болгум келет деп анан ошону мотивация болду. Анан быйыл 2023 январдын аяк жактарында U15-тардын 33 үлесинде Кыргызстан чемпион болдум. Байкелердин бизге келип өзүнүн бактысын бөлүп келип ушул мастер-класс приемдорун үйрөтүп атканга чоң рахмат. Мындай жолугушуулар жөн жерден уюштурулуп жаткан жок. Спорттогу ийгиликтүү тажрыйба муундан муунга өтүшү керек. К нам приходили вот как Жоламан байке, акжол байке также показывали мастер-класс. Бир учурда бизге жоламан акжол байкелер келип мастер-класс өтүшкөн. Аларды көрүп келечекке, алдыга умтулууга дем күч пайда болгон. Талыкпай эмгектөнүүбүздүн артында ошол жолугушуулардын өлчөмсүз орду бар. Биз да инилерибизге колубуздан келишинче жардам берип, билгенибизди толук үйрөтүүгө даярбыз. Балдар жакшы машыгып жатышкан экен, арасынан сөзсүз чемпиондор чыгат. Окуучуларга биз билим гана бербестен, биз аларды патриоттулукка, мекенин сүйүүгө, тилин сүйүүгө тарбиялап жатабыз. Ошол себептен бул жерде окуучуларды ошол белгилүү спортчулар менен жолуктуруп, аларды шыктандырып, окуучуларды билим алуудан сырткары дагы окуучуларды өздөрүн ошо бир спорттун тармагы менен мектепти бүтүп чыккандан кийин окуучулар кандайдыр бир спорттун тармагында өзүнүн бир жетишкендиктерге жетишсе деген максат менен уюштуруп жатабыз да. Жолугушууга келген меймандар балдарды сергек жашоого үндөп, ошол эле учурда билим алууну да үзгүлтүккө учуратпоого чакырышты. Мектептердеги мындай баарлашуу, үйрөтүү иш-чаралары спорттун башка түрлөрү боюнча да уюштурулат. Биздин балбандарыбызга Калыгул Асанбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.